Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай каналынын катталуучулары! Бүгүн 22-август 2022-жыл. Мына ушул лего кирпич чыгаруучу станок сатылат, туугандар. Бул станок боюнча сиздерге дагы көрсөтүп, маалымат берип кетели. Бул станок менен кумдан, топурактан ушундай лего кирпич чыгарсаңыздар болот. Эки адам бир күндө 1600, 1000 кирпич, 1600гө чейин, 2000ге чейин чыгарсаңыздар болот, туугандар. Лего кирпичти көбүнчөсү заборлорго, сарайларга жакшы кирпич болуп турат, туугандар. Мына көрүп турганыңыздардай, кызыккандар ушул станок боюнча дагы экрандагы номерлерге агабызга байланышып, бул мындай айтканда готовый, даяр бизнес, алып местоңуздар болсо, кирпич куюп сатсаңыздар дагы болот. Кызыккандар ушул экрандагы WhatsApp номерге агабызга байланышып, соодалашып, ушул станокту алып, ишиңиздерди баштасаңыздар болот. Буга кумдан чыгарыш үчүн кум, цемент, суу керектелет. Топурактан ушул топуракты нымдап туруп эле, буюрса, кирпич кылып чыгара берсеңиздер болот. Бул станоктун баасы 100 000 сом, кеми бар, сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Андыктан ушул экрандагы номерлерге байланышасыздар дагы, ушул станокту алып калсаңыздар болот. Сиздерге көрсөтүү иретинде дагы мына ушул топурактан эле, нымыраак топурактан чыгарып көрсөтүп жатабыз. Көрүп, өзүңөр дагы кызыккандар байланышасыздар. Мына ушундай абалда болот. Ичинде мындай топуракты салып же кумду аралаш салып туруп, андан кийин түшүрүп туруп, ичине мындай кылып топуракты түшүрүп аласыздар дагы, топуракты түшүрүп, тегиздеп туруп, андан кийин пресс кылып басып, азыр алып дагы көрсөтөбүз, пресс кылып басасыздар дагы, кирпич ушундай абалда чыгат. Каалаган түстө краска кошуп, кумга аралаштырып туруп, каалаган түстө чыгарсаңыздар болот. Бул үйдүн сыртына, кооз жерлерге кооз кылып чыгарсаңыздар дагы болот, туугандар. Буюрса, ушундай алып, түстүү түстүү лего кирпич чыгарып, иш кылсаңыздар дагы болот. Буюрса, станокту алып, ишиңизди баштасаңыз дагы болот. Мындай айтканда, даяр бизнес, туугандар. Кызыккандар экрандагы номерлерге агабызга байланышып, дагы да маалымат алсаңыздар болот. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.